Финансы министрлиги бюджет жөндөгү кодекске өзгөртүүлөрдү киргизүүнү сунуштап жатат. Ага ылайык мамлекеттик карыздын көлөмүн ички дүң продукциянын 70%на чейин көтөрүүгө мүмкүнчүлүк берилет экен. Учурдагы мыйзамга ылайык карыз 60%дык чектен ашпашы керек. Мекеменин жетекчилигинин айтымында тышкы карыздын чеги 60% боюнча эле калат. Калган 10% ички карыздын эсебинен көбөйөт экен. Мурда 60% болчу тышкы карыздын өлчөмү. Бюджеттик кодекс киргенче азыр биз ички карызда коштуруп 70%га чектөө коюптурбуз да. Бул жанакы финансылык тартипти күчөтүүгө алып келет да. Бизге мындай чектөө коюп койсок, өзүбүз ошо чекке жетпегенге аракет кылып, баягы тышкы карыздын кичине кармайбыз да. 70 деп эсептеп атканда биз мындайды эсептедик да, 60 тышкы болсо, бир 10% ички карыз эметсек, ошо 70 менен чектесек, андан ары биз ашпашыбыз керек. Учурда өлкөнүн карызы 4.5 миллиард долларга чукулдаган. Анын 3.9 миллиарды тышкы карыздар болсо, калган 600 миллион ички карыздар. Өкмөт өкүлдөрүнүн айтымында учурда мамлекеттик карыздын көлөмү ички дүң өндүрүмдүн 56%на барабар экен. Анын 4.2% тышкы карыздар түзөт. Мурдагы вице-премьер-министр, учурдагы жогорку кеңештин депутаты Аалы Карашевдин пикиринде эл аралык тажрыйбада карыздардын көлөмү 60%дан ашпаганы анын кайтарым дуулугу жогору болот. Ошондой эле бул боюнча өкмөттүн так позициясы болуш керек дейт эл өкүлү. Көбөйгөндөн кийин демек өкмөттүн так мындай бир стратегиясы болуш керек да, концепциясы. Ушул тышкы карызды кантип биз камсыз калабыз, убагында төлөйбүз обслуживаниясын жанынчы. Ошондуктан мен айтат элем, муну азыр мисалы үчүн биз бир 12-13 миллиард сом төлөп атсак, менин билишимче бир 170-180 миллион доллар. Эң пик бизде 2025 жылдарга туура келет да, 2027 жылдарга. Ошондо ал эки эсе көбөйүш деп күтүлүп атат. Бул жерден проценттерин төлөш керек, негизги карыздын көлөмүн төлөш керек бир бөлүгү менен. Ошондо бир 300-350 миллион долларга чейин жетет да. Мына ошону биз бүгүн билишибиз керек, кандай эмненин эсебинен ошондо төлөйбүз. Адистердин айтымында Кыргызстанда ички дүң өндүрүмдүн жылдык өсүшү орто эсеп менен 3% тегерегинде. Демек карыздарды кайтаруунун бир бөлүгү тыштан алынган насыя, гранттардын эсебинен ишке ашып келет. Деген менен айрым депутаттар тышкы карыздарды алуудан чочулабаш керек, болгону аны сарптоонун максаттуулугуна көңүл буруу керек дешет. Мисалы үчүн өнүккөн мамлекеттер бүгүн өзүнүн ВВП'сынан 2.5 эсе, 2 эсе, 1 эсеге чейин көп мамлекеттер бар. Мисалы үчүн мен мына Италияны айтат элем, ошол эле Япония. Алардын экономикасы бүгүн кандай өнүгүп атат? Ошон үчүн бул жерде коркуштун кереги жок. Эң негизги алган акча ошонун баягы кайрыганча ошол акча иштеп бюджетке жакшы киреш алып келиш керек. Адистердин айтымында өлкө бюджетинин 70%на чейин мамлекеттик кызматкерлердин, мугалим, дарыгерлер баштаган социалдык кызматкерлердин айлык акысын төлөөгө, аларды тейлөөгө жумшалат. Ошондой эле жөлөк пул, пенсияларды эске алганда экономикалык долбоорлорду ишке ашырууга каражат ашпайт. Демек инфраструктуралык долбоорлор тышкы грант насыялардын эсебинен жасалат. Эгерде бюджетте акча жетишпей жатса, демек бюджетти толтуруунун администрациясын, ошол жолдорун жана эффективдүүлүгүн жакшыртыш керек да. Демек налог жагын жакшыртыш керек, жанагы бажы жагын жакшыртыш керек жана башка төлөмдөрдү жакшыртуу аркылуу бюджетти толтурса болот да. Эми бизде бул мындай муктаждык каяктан келип чыгат? Бюджеттин бир 30-40% жылына донорлордун акчасына иштетилет да. Ошол 30-40% акча бюджеттин жана капиталдык инвестициялык программасына кетет. Өткөн жылы өлкөнүн ички дүң өндүрүмү 538 миллиард сомду түзгөн. Мамлекеттик бюджет болсо 108 миллиард сомго барабар. Ал эми бюджеттин тартыштыгы болсо 22 миллиард сомдон ашат. Мирбек Айткеев, Эрлан Кемелбеков, НТС.